Ассалому алейкум, туугандар. Мына эртең менен турдук. Мына жак Кыргызстан. Биз жак турган жер ортодо тетиги дарыя агып атат. Ар жагы болсо Чор Кышлак, уже Тажикстан. Мына. Тете Тажикстандын машинелери жүрүп атат. Көрдүңөрбү? Тетиги ошол адыр тоолор Тажикстанга карайт. Мындан ылдый кетсе Исфара, а? Исфара. Исфара. Биягы Чорку. Чарку. Чарку, одан нары Сур каякта, Сур? Сур Төрт көчө деген ушул жакта. А, Сур, Төрт көчө ушул жакта да. Анан нары Варухка чыгып кетишет. Мына ушул Тажикстан тушубуздагы. Мына ушу бул маалга чейин тажиктар менен эч кандай маселе болгон эмес. Проблема болгон эмес. Булардын мазары дагы, базары дагы бир болгон. Мына ушул Тажикстандын бийлигинин жүргүзүп аткан баягы ушул сасык саясатынан ушундай кылып эки боордош эл урушуп атат да. Ушунун кереги жок. Ушул тажик бийлиги түшүнүш керек. Кыргыздар эч качан жерин бербейт. Ойлонбосун. Эч канга кан, жанга жан. Ойлонбош керек. Булар жөн эле ушул ортодон зымды тартып, анан бир жерден эшик коюп коюп, келди кетти мамиле кыла бериш керек. Онун эч тополоңдун кереги жок. Эки элге тең кереги жок бунун. Ошону Имомали өзү түшүнүш керек да. Ошону түшүнгөндө анан тынчтык болот. Ошол тажик эли, силерден да сураныч. Ошо Имомалиге айткыла. Бизге айткандан пайда жок. Себеби дегенде биз жерди бербейбиз. Силер бизден жерди бер деп атасыңар да. Кандай беребиз, э? Өзүбүздүн жерибизде. Силер ойлонгула. Инсапка келип, мына жолдун нарагы биздики, жолдун берагы кыргыздыкы болду. Зымды тарткыла дагы жашай берели. Миң кылымдап жашай берели, дос болуп. Туура? Ошондой болуш керек. Мына.